Bizim memleketimizin mençigi. Менин эсимде калган интервьюлардын бири бул албетте Турдакын Усубалиев менен болгон интервью. Мен ал кишиден аксакал мына 21-кылымдагы кыргыздын тагдырын сиз кантип элестетип атасыз дегенде ал негедир суу маселеси жөнүндө сүйлөп берди эле. Советтер Союз тарагандан кийин биздин коңшу мамлекеттерибиз өзлөрүнүн газын, көмүрүн, анан нефть продукциясын бизге валютага сата баштады. Анткени алар айтты, бул болсо биздин өзүбүздүн байлыгыбыз, жаратылыш байлыгыбыз, биз силерге аны бере албайбыз деди. Анда биз маселе койдук. Суу сактагыч биздин жерде, суу дагы биздин мамлекетибиздин байлыгы. Биз силердин территорияга агып аткан бардык суу үчүн эмес, биз сиздер үчүн топтоп берип аткан суу үчүн сиздер тийиштүү акысын төлөшүңүздөр керек деп биз маселе койдук. Бул биздин койгон маселебизди эл аралык уюмдар, анын ичинде ООН дагы колдоп атат. Анткени биз алар үчүн иштеп атабыз. Суу сактагыч курууга көп каражаттар зарп болгон, аны тейлеп атабыз. Бул биздин мамлекетибиздин менчиги.